Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн айтылуу Араван жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Араван районуна караштуу Гүлбар айылынан чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта экраныңыздарда көрүп турган бир келишкен жерде дыйкандардан чыгып атат. Сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын. Мүнөздөмөсү кандай, сиздер менен чогуу маалыматына күбө болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар, аттын ээси маалыматты берет. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы, жакшы. Ат сатууга коюлду буюрса, жерде кашка. Коюлду сатууга. Эми аттын маалыматын берүүдөн мурда жашы канчада, жашынан баштайлычы биринчи эле. Жазга 5 жашар. Жазга 5 жашар. Туяктары таза. Туяктары таза, дөбөлөнгөн жерлери эми бар азыр. Бул дыйканчылык эле атпы ошондо? Дыйканчылык эле, улакка чабып. Улакка чабылып жүрөт. Чабып жүрөт. Породасы кандай аттын? Породасын эми билбейбиз, эми бизге дыйканчылык, мындай породасын сүрүштүрүп, андай саяпкерлик. Линиясын сүрүштүрүп, наракка бурчу. Эми үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Үстүлөрү жакшы, баары ток. Талабы ток. Ат улактарга салынта. Бою өлчөнгөн, бою? Бою ушу 1.50дөн жогору чыкса керек. 1.50дөн жогору чыгат. 1.55 чыкпаса керек, ушу 1.50дөн жогору. 1.50, 1.55тин аралыгы. Кличкасы барбы атта? Кличкасы жок. Жерде ат эле. Жерде ат эле. Өтө баягындай учкаяк, жакшы күлүк ат окшойт, жеңил. Жалага салып көрүп ала беришет. Улакка салып көрүп ала берет, улаан текшерип алат. Возвраты менен. Возвраты менен. Кайтар эми аяк кичине күн болуп калат экен, бир кое берип койбойсуңбу, көрбөйлүбү жеңилдигин дагы. Жалага каттуу киреби жыйынга? Ооз элпек экен, э? Ооз элпек. Ооз элпек. Жаш бала мине берет, жоош. Теп тиштеп жаман эмеси жокпу, жаман өнөрү? Кечээ такаладык, такасы. Такалары жаңы, такага жоош, жебишине жооп берилет. Жебишине жооп. Токтотчу эми, мындай мүчөлөрүн дагы бир тартып коелу. Кличкасы жок. Кандай улактарга салынып атат эми? Торпок улактар го, биздин айылда торпок улактар. Айылдын улактарында салынып жүрөт, чабылып атат. Такалары жаңы дедиңиз. Эми жаш балдар минсе болот, тээп тиштеп жаман өнөрү жок, үйүргө. Бала минет, төртүнчү класста. Үйүргө коюлганбы, коюлган эмеспи? Мен үйүргө койгон эмес, бээ деген нерсе жок. Бээ жок. Наракка бурчу эми, үстүлөрүн мындай тартайлы, чаткаяктарын. Кириш чыгышы кандай эми аттын? Кириш чыгышы жакшы. Кирип чыгышы жакшы. Көрүшөт. Салып көрөт, ат жакса, акчасын айт. Ошол жактан бир кичине аяктан кое берип койчу эми, дагы бир көрөлүчү жеңилдигин. Биз эми Россияга жөнөткөнгө байланыштуу. Мына көрүңүздөр, Россияга кетиш керек, ат сатып кетиш керек. Ооба. Балдар эптей албайт. Же кароого адам жок. Кароого. Ооз элпек экен, э? Тартканда токтоп. Эми аттап келсе, мындай мүчөлөрүн тартабыз. Мына ээси Россияга кетем деди сатып туруп. Бизден алыстабаңыздар, эми баасына чогуу күбө болобуз, баасы кандай коюлат. Баасы канча аттын эми, бул жерде аттын баасы? Сомго 170 000. 170 000 сом. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса, сурай берет. Тизеден кеми бар экен, туугандар. Эми номерлер канча менен? WhatsApp номерди айтайын. WhatsApp номер болсо? WhatsApp номер 7 +7965. 7965. 771. 771. 28 09. 28 09. Байланыш үчүнчү? Байланыш номер 220 менен. +996 220 менен. 52 54. 52 54. 59. 59 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Жерди, атты колдон чыгарбаңыздар. Саламатта калыңыздар. Лайк басууну унутпаңыздар, туугандар. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, көңүлүңүздөргө туура келсе, байланыша бересиздер.